Бюджетный вариант, өзүн тез арада актай турган Шкода Октавия келди. Салам алейкум. Машинанын эмнесин кылыш керек же кылбаш керек, кыскасы, өмүр баянын өзүм айтып берем деди, туугандар. Арзан баадабы? Машина өтө арзан баада десем, жаңылышпайм. Мындай баа коюлду, коюлу элекпи, билбейм го, бирок баасы нормальный болот. Шоколад цена болот. Шоколад цена. Шоколад. Шкода Октавия 2000 17, 1.6 автомат. Кыла турган жагынан мелочевка иш бар, аны полностью өзүм түшүндүрүп берем, чалсын. Баасы Жок, мындай да, баасын азыр, туугандар, бир 30 секунд бергилечи мага. Пробег канча болуп калды? Пробеги 594 миң, оригинал. Летний, зимний дөңгөлөктөрү барбы? Зимасы жок, летасы жаңы коюлган. Летасы жаңы болгон. Машинанын азыр страховкасы барбы? Страховкасы жок, по Через Яндекс менен Яндекс. Иштей берсе болот. Кимдин атында машина? Машина ИПнын атында, кыргыз өзүбүздүн тааныш билиштердин То есть атында. Азыр айдап турса болот экен да? Айдап турса болот, кааласа переоформление Штраф, кылып. запрет попрет жокпу? Жок, эч кандай немеси жок, сразу оформить этип аласың. Кааласа. Кааласа. Мындай бюджетный вариант, өзүн тез арада актай турган кылып туруп, бир арзан баа коюп берчи бизге. 650 десем, кымбат дейсиңер, туугандар. 630 десем, нормальный болот да баасычы. Торг бар бирок. Торг дагы кылып берем. Дагы торг. Анда дагы кылып берем торгту. Чалыңыздар, туугандар. 630 миң торг менен, бул сонун баа болду. Келгиле, туугандар, комплектациясын, мындай ички сырткы абалын көрсөтүп коелук. 594 миң пробег. Мына, салон ичи таза экен, подогрев передних сидений, кондиционер бар. Мына, арт жагына келсек, бул ички сырткы абалы таза экен. Мына, багаж жакты ачып көрсөтчү. Но эки эшик тең оригинал экен, туугандар, эки эшик тең оригинал. Мына, так, крышка багажника, бул оригинал коюлуптур, бирок башка түстө турат булчу, бирок оригинал коюлуптур. Казан жак, мына, таза экен, бул жагы урулбаптыр, таза экен, жакшы. Серьезный ДТП болгон эмес, эми мелкий мелкий. Стоп фонарь, кичине трещинасы бар экен бул жакта. Кана, эки эшик тең өзүнүкү оригинал экен, туугандар, эки эшик тең оригинал. Ушу биз операторубузду жакшы үйрөтүп коеюнчу. ВИН номерди бир тартып берчи, тууганым. Мына, мындай кылып туруп, вот так вот. Короче, асты бирок дөңгөлөктөрү жакшы эле состояниеде экен. Мотору кандай? Мотор жакшы. Жүрүштөр, тартыштары зыңк. Кыскасы, туугандар, но крыло, капот оригинал экен. Мына, көрүнүп эле турат, могу да оригинал, чечилген эмес. Лонжерондор тегиз, мотордун жүрүшү да тихо. Аккумулятор жаңы окшойт да, по моему. Аккумулятор жаңы коюлган. Аккумулятор жаңы экен, туугандар. Эмне дейт элем, бюджетный вариант, өзүн тез арада актай турган жана выкуп варианттары бар экен. Выкупту өзүң бир түшүндүрүп берчи. Выкуп вариантында, туугандар, 150 миң первоначалка бересиздер, 66 миңден 12 айга. 66 миң, 12, аренда катары эле экен. Как аренда катары эле болуп калат, ооба. Өзү биздин неме, выкупка берсем, ушундай эле, уже мындай бекер эле бергендей эле депчи. Мындай чөнтөккө ылайык кылып. Чөнтөккө ылайык кылып, элге ылайык кылып туруп, выкупка нормальный условияда берем. Кыскасы, видеонун астында телефон номери турат, туугандар, кенен кайрылуулар келе. Каналга подписка унутпагыла. Каналга подписацияны басып турупчу, комментарий жазгылачы, ушу кандай чыгат экен, э? Көрөбүз.